Бул М9 подвойно уланган Пинк Леди алма сорту. Былтыр жазында тигилген экен, быйыл экинчи жалбырак жылы. Түшүмдөрүн көрүп атасыздар. Бул дагы түшүмдөрү. Пинк Леди алмасы кеч быша турган алма сорттордон. Бутактары жакшы бутактанган, мөмөлөрү 200 граммдай бар. Мына киндиги чукур болот Пинк Леди алма сортунун. Жаңы курулган бакча. Бүгүн 22 октябрь 2020 жыл. Бул чаңдаштыруучу жапайы алма. Катар аралыктарынын арасына отургузуп кете бересиздер. Бул эң акыркы заманбап бакчаларда ушул нерсени колдонуп атышат азыр. Бул дагы sunburn деген күндүн, акча күндүн тийишинен пайда болгон зыян. Абиотикалык стресс.